Said ibn al-Musayyib деген tabi'in өткөн. Kimdir tanımaydı Said ibn al-Musayyib деген. Anın öte жақын dostu var эле. İbrahim ibn Talha. İbrahim ibn Talha. Ekönün ынак дос, öte жақын жолдош экенин алар жашаган аймак, кала, шаар баары билчү. Ушунчалык ынак дос эле. Bir gün Said ibn Musayyib'tin үйüne dosu İbrahim'din koşunalары, anın göçösünde yaşagandardын bari jabılıp ızı çuu menen kirip gelişti. Oy çıgıle çık Said, çıgıle çık. Tınçtık mı degi dep sırtqa çıksa? Oy kagılayın Said, dosun çoğun kırısık uçuradı. Biz eşikte sırtta jumuş kılıp жүргөнбүz. Kokusunan ele dosuңuzdун жашап жаткан үйүнүн чатыры топ деп эле бир нерсе атылгандай түшүп кетти. Эч нерсе калбады. Дубал да ичкери көчтү, чатыр да ичине ушинтип түшүп калды. Досуңуз кыйынчылык менен өлгөн болуш керек, деди. Адатта демейде мындай кабар келгенде жакын үчүн, дос үчүн өтө жүрөгү менен берилип, өң өзгөрүп кетчү. Бирок Said ibn Musayyib жылмайгандан кайткан жок. Жүргүлөчү баралы. Бирок менин досум жаман шерменделүү өлүм менен көчкүнүн астында калып өлө турган инсан эмес. Ал тирүү өлбөш керек деп анын үйүнө жеткенге чейин ызычуу болуктан адамдарды ызычуусун басып келди. Бир сыйра үйдө айлангандан кийин менин билишимче менин досум дал ушул бөлмөдө көбүрөөк отуруп ибадат кылчу эле. Силерден сураныч ушунун үстүндөгү көчүп келткен нерсени бүт баарын алалы. Тазалашты, кыйкырышып атат, ызычуу тездик менен тазалашса, досу Ибрахим сажда кылган абалда ошол жерде туруптур. Качан адамдар үстүнөн таш жана башка нерселердин бүт баарын алганда Аллаху акбар деп ордунан туруп, анан бир аздан салам берди. Намаз окуп аткан экен. Said ibn Musayyib досун колунан жетелеп, сыртка алып кучактап, аябай сүйүндү. Анан эй Said, бу досуңуздун үстүнө там түшүп кетсе, чатыры кулап түшсө, өлбөдү. Сиз аябай жүрөгүңүз ток келдиңиз, ал өлүш керек эмес. Антип шерменделүү, арам, уят өлүмүнөн өлбөш керек дедиңиз эле. Айтыңызчы, анын сыры каякта? Деди. Ал Ибрахимдин, досу Ибрахимдин, саздада турганда ушу чекеси тырнактын учунда кичине бир сызылыптыр, башка эч бир жери жабыркабаптыр. Said ibn Musayyib айтып жатат. Туура, менин досум андай өлүм менен өлбөйт. Анткени пайгамбарыбыздын бир хадиси бар. Санаиул ма'руф taqi min masari'i su. Sadaqa Rasulullah. Жакшы иштерди жасап жүргөн инсанды Аллах Таалам эч качан шерменделүү, арам өлүм менен өлтүрбөйт деген. Менин мына ушул Ибрахим деген досум тууган уругу менен ушунчалык калың катташта, ушунчалык калың карым катнаш кылат. Кээ биркилер Ибрахимди карап туруп, анын бир жатындан түшкөн тууганы ушунчабы деп түшүп кетет. Бир туугандан да жакыныраак тууган урук менен катташканда, учурашканда, сүйлөшкөндө деп атат. Демек, тууган урук менен катташуу инсанды шерменделүү, ыймансыз, арам өлүмдөн сактайт.